Түлкү жана кереметтүү алмурут. Алыска ала тоонун койнунда тоо жаныбарлары бачик, аюу, кирпи кошуна жашашкан экен. Бачик абдан шок жана ар кандай жоруктарга жакын эле. Ошондой күндөрдүн биринде ал алмурут багынан кереметтүү алтын алмурут тапты. Абдан жегиси келип, ар кандай секириктерди да жасап көрдү. Аңгыча үстүнө кургак жалбырактарды чогулткан кичине кирпи келди. Бачик кандай сага жардам керекпи? Деди. Түлкү аны менен бөлүшкүсү келбей, бара бер, өзүм эле жетем, кете берчи, деди оройлоно. Кирпи кызаланып кетти. Таарынып, аз өтпөй эле оор басык менен келаткан бирөөнүн добушу угулду. Бул аюу эле. Аны көрүп, «Эй аюу, бери кел да тиги алмурутту мага үзүп бер», деди. Аюу абдан күчтүү жана сылык эле, таң калып, «Кыйындуу, күчтүү болгон жакшы, бирок сылык болгон андан жакшы», деп дүмүргө отура кетти. Аңгыча Бачик саамга ойлоно калып, чын эле ал өзүн эң орой мамиле кылганын эстеди. Кирпини таарынтты. Айга ороңдоп катуу айтты. Эми да кечирим сураш кеч эмес эле. Баарын оңдош керек болуп турду. Ал тезинен булактын жанында кетип бараткан кирпини кууп жетти. «Кирпи, мени кечирип койчу», деп чын жүрөгүнөн айтты. «Сен мага жардам берейин, дедиң, а мен кыйынсынып орой жооп бердим». Кирпи кубанып кетти. Эми Бачик аюуга барды. «Аюу байке, мени кечириңиз, кичи пейилдикке мага тиги алмурутту үзүп бериңизчи», деди Бачик. Аюу жоона Бачикти көтөрдү эле, ал дароо аны үзүп алды. Абдан сүйүнгөн Бачик укмуш алмурутту үчөөнө бөлүп берди. Бачик эң негизги сабакты алды. Кыйынсынуу маанилүү эмес, сылык болуу өтө маанилүү экенин түшүндү. Жалгыз анын колунан эч нерсе келбестигин да билди. Кереметтүү алмурутту да бөлүп жеген ага жакты. Анткени ал аны достору менен бөлүштү. Жалгыздын иши да жалгыз. Азчыл болбой көпчүл болгула.